Тизмектер жөнүндө айтып берейин. Тизмектер питондо абдан керектүү, абдан ыңгайлуу нерсе. Бул элементтерди мондай бурчтуу кашалардын ичинде кармап турат. Элементтер бири биринен үтүр менен ажыратылат. Элемент катары ар кандай типтеги дайындарды жазсаңыздар болот. Мисалы, саптык чоңдуктарды, сандарды, тизмектин ичинде дагы ошо дагы бир тизмекти же башка бир объектилерди дагы сактай берсеңиздер болот. Азыр мисалдар келтире берели. Ошондо тизмектердин индекстери болот. Индекс деп бир дарек деп элестетсеңиздер болот. Азыр мына жерге мындай комментарий кылып сыяктуу кылып жазып коеюн э. Мына жер бул нөлүнчү индекс, бул биринчи индекс, экинчи, үчүнчү, төртүнчү индекс. Булар нөлдөн башталат. Мисалы, биз ошол индекс боюнча жазылган дайындарды алсак болот. Ошондой эле индекс боюнча дайындардын ордуна башка бир нерселерди да жаздырып салсак болот. Мисалы, могу төрт дегендин ордуна могу саптык чоңдук турбайбы, төрт, бир деп турат э. Келиңиздер, ал жерге ошо бир дегендин ордуна сан менен бир деп жазып коебуз. Сонун эми бул өзгөрүү киргенден кийин кандай болуп калды экенин көрсөк болот. Мына жаздырып койдук ошо индекс боюнча. Ошондо индекс эмне кылабыз э? Өзүн жаздык, квадрат, мындай бурчтук аша жаздык. Анан кийин айтып атабыз: эми сага моуну салып койдук деп. Бул өзгөрүлүүчү дайындар тиби да. Сиз эгерде азыр мындай кылып жазып койдуңуз да, мындай кылып, анан бул өзгөрүп калды. А кээ бир дайын типтери бар, мисалы, кортеждер, аларды мынтип өзгөртүү мүмкүн эмес. Ошон үчүн муну дагы айтып атабыз да, атайлап айтып атам да, өзгөрүлүүчү деп. Тизмектерди бири бирине кошсок болот дейт. Сонун, келиңиздер, дагы бир жолу дагы бир мисалы, эки деп коелу э. Ушундай тизмек бар дейли. Анан биз бул экөөнү кошуп койгубуз келет. Кошууну кадимкидей эле кошуу деген символ менен жазып коебуз. Ошондо ал жаңы тизмек бизге берип коет. Жаңы тизмек берип коет дегенибиз мындай да: мисал, кошулган мисал эки. Бул өзүнчө болуп калды. Бул өзүнчө жаңы экенин кантип билсек болот? Анан жаңы экенин билиш үчүн мындай кылып коебуз да, id деп коебуз. Бул болсо id. Мисалы, бул мындай укмуш деле пайдалуу маалымат эмес, бирок кээде керек болуп калышы мүмкүн. Бул id дегендер, бул программа иштегенде могу ар бир өзгөрмө өзүнүн бир рамда, оперативдик эс тутумда өзүнүн ордун кармап турат. Ошо ордун, ошо дарегин мынтип биле алабыз. Мисалы, мунун дареги мындай экен, мунуку мындай экен, көрдүңүздөрбү? Ар бирөө ар кайсы даректер боюнча жатат. Бул ошондо өзүнчө бир мди чыгардык э. Бул экөөнүн кошундусун чыгарып койдук.